Дагы бир көрөрманыбыз Жыргалбек Эргешев деген жазып атат: «Садырдын президент болушуна эл ишенип жатат, сиз эмнеге ишенбей жатасыз?» Мен ишенгендеги эмес, ал толук президент болушу мүмкүн, эмне үчүн болбойт? Бирок кеп анын идеологиясында болуп жатат. Садыр айткан жол, Садыр мырза айткан жол, бул баары бир тоталитардык режимге алып барат. Президенттик башкаруу өзүн төрт жолу далилдеди, туура эмес экенин, туура эмес жол экенин, кан төгүү менен да бүтөр экенин далилдеди. Бирок кайта бизди президенттик жолго киргизүүгө аракети бар. Садыр мырзанын сөзүндө да ошол нерсе туру, президенттик башкаруу болуш керек. Бул жол болбойт Кыргызстанга, бул жол Кыргызстанды кайта тупик алып барат.